50 орынға лайықталған Талимтай балабақшасы Аристин айылдарда тұрғылықты өнітіру долу орын алқағында құрылды. Жалпысынан 22 миллион сомнан ашық қаражат жұмсалған. Аның 1 миллион 600 мыңы жергілікті бюджеттен қаралып, аға имараттың айланасын көріктендіру іштері атқарылған. Негізі құмарқайлы балабақшаға абдан мұқтаж болшы, балдардың қай қатыштарын білбей, мектептен алдындағы балабақша болшы да, қазір жетісіп емес. Анын азыр эми 50 орундук болуп салынды, жашынакай болуп, негиз эмеси бюджети 25 миллион, мунун 24 миллион арис каржылып атат, 1 миллионун айыл өкмөтүнө каржыланып атат. Ичиндеги мебель себелдин баарын арис алып берди, куруп сууруп, ал эми калган эмеге балабакча керектүү буюмдардын баарын тең айыл өкмөт алып берди да. Орто айыл өкмөтүнө караштуу Кумарык айылында миңден ашык адам жашайт. Жаңы балабакчанын колдонууга берилиши менен элеттеги 50 баланын мектепке чейинки билим берүү жана тарбиялоосуна шарт түзүлдү. Ошондой эле 11 адам жумуш менен камсыз болду. Балабакчанын аянты 576 чарчы метр түсүп, бардык керектүү эмерек техника жана жабдуулар менен жабдылган. Населениясы көп айыл ушул Кумарык айылы болду да. Ошон үчүн бул жерде 50 орундук болгону менен дагы 20-25 бала дагы чыгат. Биз аны да карап, бунун квадратурасы эме возможность берет. Биз дагы 25 оборудование сатып алып дайындап койгонбуз. Ал эми Жайыл районунун Новониколаевка айылында 100 орундуу балабакча пайдаланууга берилди. Аристин долбоор аркылуу жаңы мектепке чейинки билим берүү мекемесин курууга 30 миллиондон ашык каражат жумшалган. Эми өз кезегин күтүп турган айыл өкмөттүн балдары заманбап балабакчанын босогосун атташат. 4 тайпабыз бар. Улуу тайпа, кенже тайпа, орто тайпа, ошондой эле даярдоо тайпасы. Ичинде бардык шарттар менен буга чейин Тополек балабакчасы болгон, ал жакта 3 группалуу, ал жакта көптөн бери жанагындай тизмеде очередьте турган балдар көп. Ошо жактагы балдардын баары бул балабакчага эми которулуп келишет. Эки мекеменин ачылыш аземине катышкан облус башчысы Эркин Тентишев билимдин, тарбиянын алгачкы баскычы балабакчадан башталарын айтты. Андыктан социалдык мекемелерди куруу, калкка ыңгайлуу шарттар түзүү ар дайым артыкчылыктуу багыт бойдон калат. Сталбек Абдыраев, Руслан Бороненко, ЛТР каналы, Чүй облусу.